Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн 18 март 2023 жыл. Мен Бишкек шаарынын түштүк тарабы, Баха Гагарин көчөсүнүн кесилишинде жүрөм. Ушул жактан бир бөлмөлүү сатылуучу квартира бар экен. Ошол квартира жөнүндө сиздерге маалымат берейин деген. Биринчи эле болуп баруу жолун түшүндүрөйүн. Азыр мен турган жер Баха Гагарин көчөсүнүн кесилиши. Ушул жерден Гагарин көчөсү менен түз батышка карай кеткениңиздерде, оң тарапта, туугандар, могу тогуз кабаттуу үйлөрдө бир бөлмөлүү квартира жайгашкан, туугандар. Так, андан ары дагы эмне маалымат? Бул жерден шаардын бурч бурчуга көптөгөн эле маршруткалар менен барсаңыздар болот, туугандар. Мына ушундай. Анда эмесе мен сатылуучу квартирага карай жол алдым. Мынакей, туугандар, бул көп кабаттуу үйдүн короосу. Бул жакта балдар ойногон аянтча, ал жагында парковка жана бул подъездден кирсеңиздер, тогузунчу этажда сатылуучу бир бөлмөлүү квартира жайгашкан, туугандар. Мынакей, туугандар, тогузунчу этажга чыгып келип калдым. Лифттен чыксаңыздар эле, сол тарапка бурулсаңыздар, бул эшикте бүгүнкү чыгарыштагы бир бөлмөлүү квартира жайгашкан. Бул жакта тепкичтер, бул жакта лифт. Андан ары эми ички тарабына кирип, калган маалыматты берейин. Бул мынакей негизги кирүүчү эшиги. Түз эле кирсеңиздер, бул жерде мынакей прихожка, коридор. Бул коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алат экенбиз, туугандар. Мынакей бөлмөлөр аралык эшиктер, ушундай эшиктер орнотулган. Көрүп турганыңыздардай, ремонт. Кире бериш полу кафель экен, туугандар. Анан түз эле өтсөк, бул жакта бир бөлмө. Мынакей 44 квадрат метр, туугандар, 44 квадрат метр. Документтер боюнча баары так, алсаңыздар эле өткөрүп берем дейт бул квартира ээлери. Коммуникация боюнча айтсак, баары центральный, бир гана отопление газовый отопление экен, плюс теплый пол деле бар, туугандар. Мынакей, бул жакта эмеси турат, кондиционер. Анан мектеп боюнча айтсак, мына балдарыңыздар короогуна түшүп эле, мына Гагарин көчөсүнөн ары жака өтсө, мынакей бул жерде мектеп жакын. Ылдый жакта бул жерде частный садик жана бул көп кабаттуу үйдүн батыш тарабында медресе деле бар, туугандар. Анан видеонун башында айткандай, бул Гагарин көчөсүнөн көптөгөн эле маршруткалар шаардын бурч бурчуна барышат жана ошондой эле мына бул жактан жал район өзү жакшы көрүнөт экен тогузунчу этаждан, туугандар. Мына ушундай. Эми калган маалыматтарын берип баштайын, туугандар, бир чекеден. Так, 106- серия болуп калат экен бул бир бөлмөлүү квартира, туугандар. Кийинки мынакей бул жерде ванна, ажаткана, дубалдары, полдору кафель. Жана түз эле өтсөк, бул жерде кухня жайгашкан. Мынакей, бул жерде кухня, туугандар. Полдору кафель, чыгыш тараптан терезе, газ киргизилген. Мынакей газовый плита деле бар экен бул жерде, раковина орнотуп, суу чыгарылган. Мынакей бул кухнянын деле чыгыш тарабынан терезе орнотулган. Анан, туугандар, тогузунчу этаж жана тогузунчу этаж өйдө жагында моундай тамы деле бар, мансард сыяктуу. Ал үй ээлерине карайт. Просто өйдө тарабы эмне болду экен деген көрүүчүлөрүбүз үчүн, мынакей тогузунчу этаждын өйдө тарабы моундай там. Так, эмне маалыматы калды дагы, туугандар, айтылбаган? Бир эле баасы калды окшойт. Так, баасы 44 000 доллар сурап атыптыр квартира ээлери. Анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номерин мен экранга ээси телдеп калтырам, звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, сүйлөшүү болот. Анан бул видеону, туугандар, сиздер достор менен, группалар менен бөлүшсөңүздөр, мага, бул үй ээсине чоң жардам берген болосуздар. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарышка чейин, туугандар, саламатта калыңыздар.